Атым бою өспөй атат, эмне кылсам болот? Достор, бизге келген комментарийдин ар бир 2 суроонун үчүнчүсү ушул аттын бою өстүрүү тууралуу экен. Мен дагы бир жолу толуктап айта кетейин. Анан бир гана витамин түрүн айтам, ошол сиздерге эффективдүү жана жардам берүүчү болот. Ошондуктан сиздердин башыңыздарды айландырбайын деген оюм. Биринчиден, аттын боюн өстүрүү үчүн бул семиртүү өзүнчө, өстүрүү өзүнчө. Муну чогуу алып кетем деп неме кылбай эле коюңуздар, бири-бирин аралаштырып. Өстүрөм деген убакта бул жылкыны көбүнчө арык кармаш керек, семиртиштин кереги жок. Себеби семирген жылкы нык болот дагы, май менен эттин арасында бул сөөктүн жылышы аябай басаңдайт дагы, бул өсүү процесси төмөндөйт. Ошондуктан жылкы баласы өстүрөм деген жылкыны көбүнчө семиртпей, күнүнө 200-300 граммдан жаш кулундарды, тайларды ушундай кармасаңыздар болот. 200-300 грамм 1 килограммдан 2 килограммга чейин жем жесе болот. А витаминдердин кайсы түрү десеңиздер, мен сиздерге бир гана эффективдүү немени айтайын, укол, инъекция түрүндөгүнү. Бул активитон болот. Активитондун курамын 7 состав менен